Экранга барабыз. Экрандан мына ошол учурдагы бизге байге алып келип берген спортчуларыбыздын мүнөттөрү менен биргеликте ээ бололу. Баарыңыздардын көңүлүңүздөрдү экранга бурмакчыбыз. Сыйлуу инсандар, албетте, сөз айтып жеткирип болбойт бул мүнөттөрдү. Кыргызда жакшы сөз бар экен: тарыхты китеп бетинен окуш үчүн гана эмес, тарыхты жаратыш үчүн дагы келгенбиз. Мына ушул жерде кыргыз спортунун сыймыктары үчүн бир дүркүрөтүп кол чаппаңыздарчы. Анда эмесе сахнага дүйнө кубогунун сыйлык ээлерин чакырып коюуга уруксаат этиңиздер. Алыстан атын уксаң аалам, жанынан көрсөң мына ушундай инсандар экен. Биз сиздер менен ар дайым сыймыктанабыз, анткени сиздер кыргыз спортунда мына ушундай жагымдуу Кудай буюрса, шайлоодон кийин сөзсүз түрдө жеңүүчүлөрдү чакырып, топтоп, Кудай буйруп, сиздердин колдооңуздар менен, Кудайдын буйругу менен өтүп калсак, анан өзүбүздүн белегибиз ошондо болот буюрса. Дагы бир ирет баарыңыздарды Карап, ушу агайларыма, баардык агайларга терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Жана биз менен кошо чогуу машыгып, тренировка кылган ушу биздин Узатабыз анда эмесе. Чоң рахмат сизге келип бергениңизге. Ооба. Оор жылдын жыйынтыгында сиздер кыргыз элине жакшы, кубанычтуу жаңылыктарды тартууладыңыздар. Сиздердин мындай пешене